Берилген мисалды чыгарайлы. Биринчи кашанын ичинде кошуу амалы, анан бөлүү амалы, кийинки бөлүү амалы, анан кошуу, кийин кемитүү амалы аткарылат. Демек, 243 916 санына кошобуз 75 446 санын. Разряддары туш келгидей кылып жазып, биринчи бирдиктер разрядынан баштап кошобуз. Демек, алтыга алтыны кошсок 12, бири жок разрядка. Алтыга, төрткө бирди кошсок беш, бир менен алты. Алтыга, тогузга төрттү кошсок 13, бири жогорку разрядка. Үч менен бешти кошсок сегиз, бир менен тогуз. Төрт менен жетини кошсок 11, бири жогорку разрядка. Эки, бир менен үч. 319 362 санын биз бөлөбүз 527ге. Экинчи амал аткарылат. 527ге бөлсөк, 319 кичине, демек, 3193 санын алабыз. Алты деген сандан санды көбөйтсөк 527ге, демек, алты көбөйтүлгөн жети. Алты көбөйтүлгөн жети бизде 42. Экини жазабыз, төрттү жогорку разрядка. Алты менен экини көбөйтсөк 12, төрт менен алты, бирди жогорку разряд. Алты менен бешти көбөйтсөк 30, бир менен 31. Кемитебиз. Үчтөн экини кемитсек, үчтөн экини кемитсек бир, тогуздан алтыны кемитсек үч, бирден бир, үчтөн үчтү кемитсек ноль. Демек, 31. Кийинки алты санын алып түшөбүз. 3116 саны кичине, демек, кийинки эки санын алып түшөбүз. Эки санды подряд, катарынан алып түшкөндүктөн, ноль жазылат. 3160, бул алтыны 527ге көбөйтсөк, 3162 саны, демек, ноль. 606 санын келип чыккан. Биз кийинки бөлүү амалын аткарабыз. Үчүнчү жол, үчүнчү орунда. Демек, биз көрүп тургандай, алты, эки, алты, кемитсек ноль, нолду алып түшөбүз жана алтыны алып түшөбүз. Демек, эки санды катар алып түшкөндүгүбүз үчүн нолду жазабыз, эки, кемитебиз. Демек, 202 саны келип чыкты. Ал эми биз үчүнчү орунда 7091ди кошобуз 9663кө. Төрт, 15, бири жогорку разрядка. Алты, бир менен жети, 16. Эми келип чыккан 202 кемитебиз. Бул бизде бешинчи амал, кемит амалын аткарып атабыз. Возврат, развратты туш келгидей кылып, төрттөн экини алсак эки, бештен нолду алсак беш, жетиден экини алсак беш. Демек, 16 552 деген жооп. 16 552 саны келип чыкты.